Түз ауыды BBC Лондон саламатсыздарбы. Дүйнө дүрбүсүндөгү соңку жаңылыктар менен тааныштырып, Кубат Касымбеков. Непалдагы кыйратуучу зилзала кеминде 4000 адамдын өмүрүн алды. Ооруканалар жаракат алгандарга толгон. Казакстанды 25 жылдан бери башкарып келген Нурсултан Назарбаев кайрадан президент болуп шайланды. Ал жекшембидеги шайлоодо добуштардын 97% ашыгын алды. Калпак кийип, кара жорго билеп, күрөшкө түшкөн роботтор. Биз кыргызстандык мектеп окуучуларынын табылгасы тууралуу айтып беребиз. Непалда ишемби күнкү зилзаладан 4000 адам каза тапты. Жер титирөөдөн жабыр тарткан алыстагы айрым райондорго куткаруучулар дале жете элек. Баш кала Катмандуда үйлөрүнө кайтуудан корккондор же турак жайсыз калгандар үчүн чатырлар тигилди. Ооруканалар болсо зилзаладан жаракат алган адамдарга толгон. Жер титирөө Эверест тоосунда кар көчкүгө себеп болду. Үстүнөн караганда Непалдагы кыйроонун көлөмү көрүнөт. Жакыр өлкө жер титирөөдөн ого бетер жабыркады. Үйлөрүнө кирүүдөн корккон эл тоңгонуна карабай түндү сыртта өткөрүүдө. Көбүнүн үйлөрү ураган, көбү медициналык жардамга муктаж. Жык толгон бейтапканаларга пациенттер дале агылып келүүдө. Алар күтүүчү бөлмөлөрдө жана коридорлордо жайгаштырылууда. 8 жашар Селина Дахалды үйдүн урандысынан чоң атасы куткарып алган. Ал өлүп калдыго деп корккум. Үй ураганда ал кирпичтер менен темир чатырдын сыныктарынын алдында калган. Бирок мен аны эптеп сууруп чыктым, дейт Селинанын чоң атасы. Доктурлар куткаруу иштери Катмандунун четине жылганда дагы жүздөгөн адамдар келишин күтүүдө. Жаракат алгандардын баарына Катмандунун ооруканаларында орун жетпейт. Бул кишилер жакындарынын жасатынын жанында турат. Курман болгондордун жасаттарын өрттөгөн крематорийде эртеден кечке турган кезек пайда болду. Булаган түтүн Катмандунун үстүндө асманды каптады. Жердин кайталап силкинүүсүнөн корккон туристтер өлкөдөн чыгып кетүүгө шашып, шаардын аэропортунда шыкалып турат. Жер чайкала баштаганда гана эмне болуп жатканын сездик. Биринчисинде этип аралган эмеспиз, жүрөк түштү. Кийин дагы 20 жолу толкуну сезилди. Буюрса бүгүн кетебиз. Үйүбүзгө жетип алсак болду. Туристтер кетет. Бул жердегилерге барарга башка жери жок. Үйлөрүнөн уранды гана калган. Казакстанда мөөнөтүнөн мурда жарыяланган жекшембидеги президенттик шайлоонун жеңүүчүсү эбак эле белгилүү болчу. 89 жылы бийликке келгенде карабастан президент Нурсултан Назарбаев добуштардын 97.7% алганы кабарланды. Ошентсе да ал оппозициянын бир аз каршылыгына туш болду. Оппозиция шайлоого байкот жарыялагандан кийин калган талапкерлер президенттин саясий өнөктөштөрү деп саналат. Казакстанда шайлоо жыйынтыгын күн мурунтан билсе болот. Катуу көзөмөлдөнгөн өлкөдө оппозиция жок эсе, андыктан күтүүсүз жеңүүчү да болбойт. Шайлоону эртерээк өткөрүү үчүн президент Назарбаев глобалдуу экономикадагы кризис күчөгөнүн жүйө келтирген. Казакстандын бардык кирешесинин жарымын мунай экспортунан түшкөн акча түзөт. Мунай арзандаганы бюджет тартыштыгына ап келди. Орус рубли арзандаганы жергиликтүү ишкерлерге зыян келтирди. Унаа өндүрүшү жабыркап, быйыл унаа соодасы 30% төмөндөдү. Рубльдин дефляциясы казак унаа өндүрүшүнө залакасын тийгизип, жумушчулардын санын 20% кыскарттык. Бул жылы Россия, Казакстан жана Беларусь Евразия экономикалык союзуна кирди. Эми мүчө өлкөлөрдүн ортосунда товарлар жана кызматтар эч кандай пошлина жок, эркин жылып турмакчы. Казак өндүрүүчүлөрү болсо, ири рынокко чыгуу мүмкүнчүлүгүн алды. Бул куш фермасы орустун арзан продукциясы менен атаандашам десе, өндүрүштүн көлөмүн кыйла көбөйтүүгө баруусу керек. Казакстандын куш фермаларынын бирикмеси бардык кичи жана орто фермалар жабылуу коркунучуна кептелгендигин айтат. Казак өкмөтү экономикалык кырдаалдан улам эрте шайлоого барган чыгар, бирок маселелер дароо эле шайлоодон кийин чечилип калбайт. Түз эфирде BBC эми күндүн башка кабарларынын тизмеги.
Австралиянын премьер-министри Тони Абот индонезиялык кесиптешине кайрылып, маңзат ат кесили боюнча өлүм жазасына тартылганы жаткан эки австралиялыкка ырайым кылууну суранды. Андрю Чан жана Мюран Сукумаран баштаган 7 адам эртең атууга кетет. Малайзиянын өкмөт башчысы Наджиб Разак Кытайды Түштүк Кытай деңизиндеги талаштуу аралдардагы курулуштарынан баш тартууга көндүрүүнү көздөйт. Ал мындай пикирин Түштүк Азиялык улуттардын Куала-Лумпурдагы саммитинде айтты. Талаштуу аралдардагы Кытайдын курулуштарын спутник сүрөттөрү ачыкка чыгарган. Тайландын расмийлери 3 тоннадан ашык пил сөөгүн колго түшүргөнүн билдиришти. Бул тарыхтагы эң ири ат кесчилик деп сыпатталууда. 500дөн ашык пилден азуусу чай мүшөктөрүнө катылган. 6 миллион долларга баланган бул жүк Кенияден чыгып, Тайланд аркылуу Лаоска бараткан. Кыргызстанды дүйнө эмнеси менен билет? Мурдагы Советтик Республика, экономикалык кыйынчылыктар элдик толкундоолор. Бирок Кыргызстан жаңы технологиялар менен таанылып алабы? Бишкектеги бир нече мектептин окуучулары роботторду курап чыгып сынактан өткөрүштү. Кыргыз роботтору калпак кийип, кара жоргодо бийлей алышат экен. Бул Япония же Германия эмес. Бул Кыргызстандагы мектеп-лицейлердин окуучуларынын колунан жаралган роботтордун таймашы. Оюндун шарттары жөнөкөй. Суу мочу роботтор бири-бирин сызыктан түртүп чыгарышы керек. Бирок албетте робот деген робот жыгылып кайра туруп, мүдүрүлүп түртүүнүн ордуна буту менен тепкилеп дегендей. Кыскасы, булар жаш роботтор. Айтмакчы, алардын ээлери дагы жаш. Окуучу балдар менен кыздар. Бул роботтун аты Вали. Муну биз 3 күндө чогултканбыз. Анан бул жүрөт, бул абдан жакшы. Башкаларга карабай урбайт. Кезегеми бийге жетти. Кишилер роботчо бийлейт. Ал эми роботтор кыргыздардын улуттук бийи кара жоргону катырууда. Ар бир роботтун өз аты бар. Бирөө терминаторго өндөшүп Темир Баатыр, Калпакчан бийчи Кожомкул, сумодон жеңип чыкканы Робосема. Буну биз көргөзүп, анан түшүнгөндөн кийин, балким башкалар кызыгып калып, анан ушул направленияда келип, жаңы нерселер ачылаттыр. Роботту чогултуп, программалаганга кыргыз окуучуларынын кеминде 6 ай убактысы кетти. Бирок бул жаш баатырлар жана алардын терминатор достору мурдагы Советтик Республикалардын бирине келечектин технологиясын алып келишүүдө. Эми роботтордун күрөшүнөн Англиянын премьер-лигасындагы футбол таймаштарына келсек. Апта соңунда Манчестер Сити Астон Вилланы 3-2 менен утса, Вест Бром менен Ливерпулдун оюну эсепсиз аяктады. Манчестер Юнайтед Эвертондун чабуулуна туруштук бере албай, 3-0 менен утулду. Арсенал менен тең чыккан Челсинин оюнчусу Эден Азар кесипкөй футболчулар биримдигинин жылдын мыкты оюнчусу наамын алды. Немис футболунда болсо Бавария үчүн чоң майрам. Бул клуб 3-жылы катары менен Бундеслиганын чемпиону болду. Бавария ишемби күнү Гертаны 1-0 менен уткан. Экинчи катардагы Вольсбург болсо жекшембидеги беттешинен утулуп калып, Баварияга чемпиондукту алдырып жиберди. Теннисте жапониялык Кей Нишикори Барселона ачык мелдешинде чемпиондугун сактап калды. Ал испаниялык Пабло Андухарды жеңип, сезондогу экинчи, карьерасындагы 9-жу титулуна ээ болду. Ал тапта германиялык Анжелика Кёрбер, даниялык Каролин Вознецкини утуп, Штутгарт чемпиону аталды. Жаңылыктардын соңунда дем алышта Колумбиянын Картахена аймагында өткөн экстремалдуу мелдешти көрсөтөлү. Дүйнөнүн мыкты спортчуларын бийиктиктен сууга секиргенин көрүү үчүн эл жык жыйма чогулган. Жыл сайын өтүүчү бул мелдеште 3 жолу айланып сууга секирген спортчу мыктылардын катарына кирди. Эр жүрөк катышуучуларга 27 метрлик бийиктиктен секирүүгө туура келген экен. BBC'nin bul жана башка кызыктуу видео жаңылыктарын YouTube баракчабыздан таба аласыз. Ал үчүн YouTube порталынан бизди BBC Кыргыз деп издеңиз. Ошондой эле каналыбызга жазылып, күн сайын теле жаңылыктарды көрсөңүз болот. Соңку жаңылыктар мына ушулар болду. Алар менен тааныштырган Кубат Касымбеков, аман туруңуздар.